Ассалому алейкум, урматтуу Москвалар YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Москвада туруп, Кыргызстанда туруп, Дубайдагы машиналарды алдыра албай жүргөндөр болсо, акчаны кылып эмне кылайын дегендер болгон болсо, Дубайда Бекназар тууганыбыз Кыргызстанга жана Москвага машиналарды экспорттоп иштеп атыптыр азыр. Мындай да, бул жактан алганга караганда Дубайдан азыраак пробег менен 30-40 пайызыраак арзаныраак түшүп калат дейт. Азыр өзүм сүйлөшүм чалып, мен Инстаграмын белгилеп коеюн. Анан бияктан Соната и Санта Фе деген машиналардын канчага чейин утуп алса болот аукциондон, толук айтып, видео кылып тартып жөнөттүр. Кыскасын айтканда, мындай машина керек десеңиздер, ошондой машинаны таап, баягы аукциондон ойноп, сиздерге утуп, Кыргызстанга чейин 20-25 күндө жетип келет экен. Москвага дагы ошо 20 күндө эле деди. Жакын арада бир Камри салыптыр. Камрини дагы келгенин дагы тартып берем, растаможкаларына канча кетет, баардык маалыматтарды кийинки видеодон айтып берем мен, кудай кааласа. Азыр, туугандар, ошол Бекназар тууганыбыздын видеосуна көңүл буралык. Дагы Инстаграмын мен комментарийге белгилеп койгонмун, могу видеодо дагы турат. Кирип, толук иштери кандай жүрүп атат, баардык маалыматтарды Инстаграмдан айтып турат экен. Ошол жакта катталып, көрүп турсаңыздар болот. Каалоочулар болсо, номерлерин жазып койгом, заказ берсеңиздер болот. Ассалому алейкум, туугандар. Туугандар, биз ушу Эмираттан Кыргызстанга, Россияга машина жөнөтүп иштейбиз, туугандар. Ошо бир сыйра машина жөнүндө айтып кетсек, кандай машина алынат, кандай салына турган болсо. Туугандар, алдыңыздарда 2019-жылкы Соната. Бул самый минимальный комплектация болуп эсептелет, туугандар. Повреждениясын карасаңыздар, мына алдындагы бампери гана жок, туугандар, и еще решеткалары. Повреждениясы аябай жеңил болгон. Машина 2019-жылкы, туугандар, мына жерден көрсөңүздөр болот, 2019-жылкы. И машина боюнча так, самый минимальный комплектация. Будан дагы көрсөтүп коеюн бир сире ичин. Так, круиз контроль, подогрев сиденья, голосовое управление, электрический ручник, туугандар. Аябай задний экран, круговой парктроник, туугандар, баардыгы. Ткановый салон. Бул минимальный комплектация болгон үчүн, туугандар, ушундай ткановый салон. Да, жылдары 2023, 20, 22лери да чыгат булардын арасынан. Туугандар, бул жакта ткановый салон. Аэрбагтары баардыгы өзүндө. Так, туугандар, да, биз айтып кетсек, машинанын абалы, повреждениясы только передний бампер жок болуп атат, калган жактары баардыгы родной, туугандар. Баарын биз ушундай ала турган болсоңуздар, заказ берсеңиздер, өзүбүз баарын онлайн көрсөтүп, текшерип беребиз. Азыр бунун башталыш баасы 5000 доллар турат. Бир 6000, 6000, 6500, 7000, максимум 7000ге чейин алса болот буларды, 7000 долларга чейин алса болот. Машина кандай болуп барат дей турган болсоңуздар, машинаны биз карго менен салабыз, трал менен кетет Кыргызстанга. Если экспресс кыла турган болсоңуздар, контейнер менен кетет, если дорогой машина, салондо ноль пробег боло турган болсо. Еще машинаны, туугандар, биз айтып кетсек, 20-30 күндүн ичинде барып калат Кыргызстанга. И ол жактан транзит, растаможка, транзит алып алып, кайта Россияга алып чыгып кетсек болот машиналарды. Ал услугабыз да бар. Машиналарды биз биринчи машинаны жөнөткөнбүз. Мына 10 күндүн ичинде, кудай кааласа, Москвага барып калат. 2023, ноль пробег менен жөнөткөнбүз. Аны да Инстаграм баракчага кирсеңиздер, баардыгын көрсөтүп беребиз. Машинаны, туугандар, если сиздер Дубайдан ала турган болсоңуздар, 30-40% сиздер акчаңыздарды эконом кыласыздар. Бул жакта машиналар арзан болгон үчүн. Оплаталардын баардыгын биз онлайн көрсөтөбүз. Кандай, каерде канча төлөнгөнү, каерге канча төлөнүп атат, чегин көрсөтүп, онлайн сиздер менен байланышып, отчетун берип турабыз сиздерге. Кандай акыбалда бара турганбыз. Биздин максат ошо, биздин жоопкерчилигибиз Кыргызстанга барып алып барып бериш биздин мойнубузда болот, алып барып бериш. Сиздер ондо дальше нарагына растаможка кылып алып чыгып кете бересиздер. Ошо, туугандар, кандай бир суроолор боло турган болсо, если бир өзүңүздөргө жаккан бир өзүнчө бир машина боло турган болсо, айтсаңыздар, биз иншалла баарын таап бергенге аракет кылабыз. Салондон да алабыз, и аукциондон да алабыз, туугандар. Ассаламу алейкум. Машина боюнча айтып кетсек, туугандар, монда машиналар санабыз жөнөтөбүз. Алдыңыздарда Hyundai Santa Fe 2023, туугандар, жаңы 2023, лимитед комплектация, простой мотор, эки турбо, туугандар. Ошо люктар бар, туугандар, общий бар да. Мында кандай алып салып, аукцион, туугандар, аукциондан өзүбүз алып, өзүбүз салып жөнөтөбүз, баарын онлайн көрсөтөбүз. Сиздерге кандай алып жөнөтөбүз, акчасы канча болот. Ценасы азыр 15 000 доллардан башталып атат, где-то бир 17 000 долларга чейин алса болот. 2023 жылкы лимитед. Машина боюнча бир аз айтып кетсем. Так, машина боюнча айтып кетсем, туугандар, машина повреждениясы только боковой. Мына, туугандар, көргөнүңүздөр, боковой, бирок сөөгү кыйшайган эмес. Алла, эшиктери жабык экен. Так, мына, туугандар, кожаный сиденье, подогрев задний, подогрев сиденье бар. Мына, туугандар, алды аябай сонун комплектацияда и люк, полный люк, туугандар. Аэрбагтар атылган, баарын ушул жерден запчастарын өзүбүз алып салабыз сиздердин. Эмне дегенде, сиздерге жеңилирээк болот, бул жакта арзан запчасттар. Так, бул 2.5 турбо экен, туугандар, 2.5 турбо, полный комплектация. Мына, туугандар. Мына ушундай, туугандар, шашылып калыңыздар, заказды бериңиздер, машиналарды 0 пробегте миниңиздер дегендей. Ошондой, туугандар. Анан кирди чыкты болуп калса, ар дайымкыдай эле сүйүнүп агам менен кирип чыгып келесиздер. Керек болуп калса, издеп калсаңыздар, 24 саат бою кызматта, чыкпай туруп черный базаны текшерип берет. Келгенден кийин үч жагы регистрация коюп берет. Жолдогу лишний тыйын топтомойлор аларда болбойт, чынын айтканда, до конца айдап, өздөрү жакшы алып барып алып келет альфардтар менен. Рахмат баарыңыздарга.